Нью-Делиде Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгынын урматына салтанаттуу кечээ уюштурулду. Иш-чарага Индиянын өкмөтүнүн министрликтеринин жана ведомстволорунун Нью-Делиде аккредиттелген дипломатиялык корпустун өкүлдөрү, Индиянын бизнес чөйрөсүнүн жана массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү келишти. Кечээде индиялык дарыгерлер жана жергиликтүү жождордун өкүлдөрү, ошондой эле Кыргызстан менен туруктуу долбоорлор боюнча кызматташкан академиялык чөйрө да катышты. Иш-чаранын негизги коногу Индиянын тышкы иштер боюнча мамлекеттик министри, маданият боюнча мамлекеттик министри Менакши Лехи Айым болду. Кыргызстандын Индиядагы элчиси Асейн Исаев эгемендүүлүк адамзат тарыхындагы эң чоң сыймыктардын бири экенин белгиледи. Индиянын тышкы иштер мамлекеттик министри Лехи Айым чыкты. Ал Индия өкмөтүнүн атынан жалпы кыргыз элин эгемендүүлүктүн мааракеси менен куттуктап, бул жылдар аралыгында Кыргызстан менен Индиянын ортосунда стратегиялык өнүктөштүктүн жакшы достук мамиле өнүгүп келе жатканын белгиледи. Менакши Лехи өз сөзүндө кыргыз индиялык мамилелердин өнүгүшүнө жогору баа берип, индиялык тарап аны өнүктүрүүгө жана бекемдөөгө даяр экендигин билдирди. Ошондой эле конокторго улуттук ашкананын түрдүү тамактары жана улуттук суусундуктар сунушталды. Кыргыздын мыкты каада салттары менен тартууланган улуттук тамак аштар иш чаранын конокторго жагымдуу маанай тартуулады. Бул бизге буйрук болгон тышкы иштер министрлигинен 7-8 чоң салтанат өткөрүш керек эле. Азыр ошонун ичинен 4 өттү. Эң негизгиси ушу дипломатиялык кече болуп эсептелет. Анын үстүнө кинофестиваль болгон. 700-дей киши келип катышып беришти. 2 күн болду. Бул жерде конфедерация жаштары бар. Индиялыктар ошолор менен чогуу Индиянын ар кайсы точкаларында алар кыргызча өздөрүнүн поэзиясын айтып беришти.